Коомдо ар кандай турмушта жашаган адамдар бар. Бири байлыгына чиренип, акчасын каякка чачарын билбей жатса, бири бир кесим нанга жетпей отурат. Ал эми бүгүнкү каарманыбыз ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелип, майыптар арабасында отурат. Мына ошол каарманыбыздын тагдыры менен кененирээк тааныштырмакчыбыз. Сүйүндүк Сыдыков 25 жашта. Ал төрөлгөндө эле тагдыры аны майыптар арабасына байланган. Мына ошол күндөн бери тагдырдын оор сыноосуна сынбай күн көрүп келет. Сүйүндүк мырзанын айтуусунда 3,5 миң сом жөлөк пул алат. Мындай кымбатчылык жашоодо бул акча эч нерсеге жетпеси баарыбызга белгилүү. Анткени анын бир дарысынын баасы эле 1000 сомдун тегереги экенин айтты. Мен орум бул аякбас оору ДЦП детский церебральный паралич. 3500 айына алам. Бирок менин оюмча бул акча эшеге жетпейт и жетиши мүмкүн эмес. Анткени менин бели дарым билимим турат. Полный больницага болуп кетиш үчүн мага бир 7 миң керек. Мен калган 4 миңди кайдан алам? Ошонун баарын мен жакшы суроо бергем. Эми үстүнө турган кишилергечи бирок жооп алгандыктан анткени алардын өзүнүн У них есть свои интересы, свои карманы, свои дети. Поэтому я на свои вопросы ответ так и не получил. И теперь мы с братишкой сами выживаем, как можем. Бишкек шаарында жашоо ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн ыңгайсыз. Мындай шартсыз жашоону жон териси менен сезген Сүйүндүк мырза өз алдынча жүрө албайт. Себеби жер алдындагы өтмөктөрдөгү атайын майыптар арабасы үчүн жасалган пандустардан түшүүгө мүмкүн эмес. Ал пандустардан майып эмес соо адам түшө албайт, дейт Сыдыков. Наша страна бул өтө кооз жер. Өтө кооз, ыймандуу, бирок биздин өлкөбүздүн башларында бул жерин да эске жок экен. Түшүндүм. Анткени бул чүйбого подземка. Там стоит специальный лифт для инвалидов. Стоит красивый лифт, но не рабочий. Как этот статуя. Вот, наши все пандусы, они такие крутые, что по ним, а он еще даже солгище ломает. А еще мало того, что они крутые, так они еще из кафеля, прикиньте, там здоровый парень ногу сломает, не то что инвалид, или там с братиком, или там с мамой. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын жан багууга эки эле жолу бар. Биринчиси билимиң менен болсо, экинчиси көчөдөн кайыр суроо. Билимим жок болгондуктан экинчисин тандап алдым, дейт Сүйүндүк Сыдыков. Антпеске айлам да, аргам да жок. Күнүнө 4-5 саат көчөдө кайыр сурап отурам. Кайыр сурабай калсам ачка калабыз, дейт. Инвалидтерди акчалай үчүн эки эми бар. Ну, два выхода. Первый выход торговать мозгами. А второй выход попросанить. У меня торговать нечем, потому что я не получил образование. Поэтому я попросанничаю. Я это говорю без стыда, потому что у меня другого выхода просто нет. Если у меня было бы образование и работа, я бы с этим никогда не занимался бы этим. Ай, хам, где-то. Бирок мун баары эмнеден анткени Аллахтан. Мен жетпей калган күнү мен сабыр кылып, жеткен күнү кубанып, мен бир күнү 1000 сом табам, бир күнү 500 сом табам, бир күнү вообще тапканыма ашып кетсе бир кого жетип калат. Вот. Бирок эми мындай майрам күндөрү аябай жакшы болду. Анан көчөдө куманат болуп, мени бир байке жолукап, бир байкеге. Ошол байке кудайга силерди мага жиберди. Поскольку вот эта квартира, это не моя квартира. Это квартира моей тети. Мы платим и за проживание платим. 10 тысяч в месяц платим. И с 2008 года я официальный бомж. Я и моя семья официальные бомжи. Мой папа недавно просил инсульт.
Третий. Если не видеть, могу показать. Мне врать незачем. И я бы хотел бы с вашей помощью до них достаться, чтобы они мне... Ну, неужели в Кыргызстане, в Бишкеке не найдется для меня однокомнатная квартира? Хотя бы где угодно, только чтобы моя. Чтобы я не платил ежемесячный дань хозяйке квартиры или хозяину. Потому что это реально съедает. Еще плюс жить в постоянном страхе, что вот-вот тебя выгонят из квартиры, и ты останешься на улице, это невыносимо. А оказывается, на улице это все равно, что лечь под танк. Тем более, скоро на дворе зима. Вот, скоро зима, осень обещает дождливая. Поэтому, пожалуйста, если вы можете туда дать сигнал, дайте, пожалуйста. Мы реально находимся в очень плохом состоянии. Сүйүндүк мырзанын апасы балам төрөлүп жатканда дарыгерлер катачылык кетирип койгон. Аны биз 4 ай өткөндөн кийин билдик дейт. Учурда үй бүлөнүн абалы оор. Жолдошу 3 ирет инсульт алып, өзү жол кырсыгынан катуу жаракат алган. Мындан тышкары баласы Сүйүндүк мырза ыр-жазарын айтып, деми өрчү табылып калса, китебин чыгарып сатып, Турцияга баламды дарылатып келсем дейт. Балам деген төрөлгөндө родовая травма болуп калды. Бул педиатрдын педиатр мен акушерканын күнөөсүнөн ушинтип балам коляскада туруп калды. Анткени тиги төрөлгөнгө чейин мен өзүм дайыма жакшы калып жүргөм да. Грипп болгон эмесмин, эч кандай ичимдиктерге вообще жолгон да эмесмин. Башына ичпейбиз, азыркы чейинде жокпуз да. Анан биз аябай кеч билип калдык баламдын ушундай ооруга чалыкканынчы. 4 айында папа жарып калса эле бул детский церебральный паралич деп эмесин диагнозун койду. Ошо 4 айынан бери мына бүгүнкү күнгө чейин ортодон бир 2-3 жыл может быть перерыв болуп калды. Анткени биз ортодон өзүбүз кырсыктап авария болуп ошондо гана аксууга барбай калдык. А так жылына 2 жолу алып барчумун да баламдычы. Анан эми врачтардын айтымына караганда буга көбүрөөк физкультура керек дейт. А мен болсо азыр жакында эле авариядан операция болуп дагы бир бала багып алгам да, томолой жеттен бала. Ошо экөөнү быйыл кудай буюрса күздөн баштап физкультурный эме болсо, мисалы зал болсо ошого барсабы деген эмем бар да, максат үмүттөнүп атам да. Анан кийин врачтар колунан келген жардамын беришти. Акыркы сөзү бала өзү кыймылдаш керек. Эгерде өзү кыймылдаса басат, кыймылдаса баспайт деп атат. Буга только спортом надо заниматься дейт да. А абышкан болсо ошо авариядан кийин удауда 3 жыл инсульт алдык. Баламдын дагы бир адамдардан өзгөрүш эмеси жагы, мисалы көп эле майып балдар ыр жазбайт. А бул ыр жазат да. Анан ырлары аябай кишинин ушундай жүрөгүн оорутат да. Кичинекей чагынан берки ушул ооруга чалыккан жөнүндө детская боль деген ыр бар. Мамина слезы деген ыр бар, алсымага посвящен. Ошол ар бир өзүнүн мындай бир моменти келип калат да, ошого байланыштуу ыр жазат. Анан мен бул китептерин чыгарганга спонсор чыкса жакшы болот эле да. Спонсор болсо китеби чыгарып, китебинен сатылган каражатка мен баламды леченияга, Турцияга барып келсем деп атам да. Детская боль. С рождения на душе мозоль. Все кричат с глаз долой. Хочется умереть порой. Неописуемый страх. Все мечты надежды прах. Колоссальная боль. Судьба забыла дать от счастья пароль. Часто испытываю страх, что мама умрет в горах. Пытаясь из меня человека создать, хотел бы я знать, за какие грехи, Господи, скажи. Но я верю, наступит тот час, тот день, когда уйдет болезнь тень. Мои ноги побегут вперед, и счастье ко мне придет. Маму я крепко обниму, и на коленях ей спасибо скажу. За то, что только она была со мной, когда все кричали «инвалид с глаз долой». Кечээ 21 августта Курман айт майрамында Сүйүндүк Сыдыков кайрусурап отуруп, жолдон өтүп бара жаткан жарандардан сынып калган арабасын оңдотууга жардам сураган. Бул кабарды ал социалдык тармактагы баракчасына жазып чыккан. Мындан соң кайрымдуу адамдар жардамга колун сунуп, бир күндүн ичинде эле жаңы арабалуу болууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Сүйүндүк Сыдыковко 6 саны аман кишилердин арасынан эмес, буту баспаган жарандардан жардам келген. Эң кызыгы, Сыдыковту араба менен камсыз кылган адам
Супер КГ порталы уюштурган сынактын жеңүүчүсү Тайырбек Эргашев болуп чыкты. Араваны жеткирип келген Азимбек Кадыров окуяны айтып берди. Facebook'tan açıp ertek menen karasam men дружбамда dost эменде Тайыр деген бала бар болчу, ошол баланын эмеси менен окусам ошол жерде жазылып туруптур. Муну коляска мен бирөөгө беришим керек эле жеткире албай жатамын. Ошого кимде мүмкүнчүлүк болсо дегенден барып Беловодскийге барып ошол жактан алып келдим.